Жыл жаңыргандан бери 1150-ге жакын киши эмгек социалдык камсыздоо миграция министрлиги аркылуу чет өлкөдө жумушка орношту. Былтыр болсо 18230 адам атайын келишимдин негизинде чет мамлекеттерге кетишкен. Министрликтин алдындагы жарандарды чет өлкөдө ишке орноштуруу борборунун маалыматында жумушка орношкондордун көбү өндүрүш жана тейлөө жаатында иштейт. Кыргыз жарандарына иш таап берип, чет өлкөгө жөнөтүү менен алектенген лицензиясы бар 160-тан ашык компания бар.